Саламатсыздарбы, акыркы кезде социалдык тармактын колдонуучулары күн санап өсүүдө. Бул албетте жакшы, бирок өкүнүчтүүсү ар кандай такталбаган маалыматтын жайылышы жана бирөөнүн дарегине озгалгысы жаман сөздөр менен аны мыскылдаган, шылдыңдаган, жамандаган жана уяткарган ойдун жазылышы. Бул тармакты кантип тартипке салууга болот? Жана жогорудагыдай жагдайга кабылган адам өзүнүн намысын жана укугун кантип коргой алат? Биз мына ушул теманын тегерегинде бүгүн сөз кылабыз. Бизден суроолорго жооп берүү үчүн Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин өкүлү, ага тергөөчү Шумкар Султанов келген. Саламатсызбы. Андыктан урматтуу телекөрүүчү, сизден сурооңуз болсо, дал ушул таптан баштап 65-42-33 жана 65-42-34 телефондоруна чалып жооп алсаңыздар болот. Биз айтып жаткан бүгүнкү социалдык тармакта көбүнчөсүнөн жаман, жакшы ар кандай сөздөр эл көзүндөгү адамдарга жазылат. Мени өлтүрүп кетем деп дагы жазгандар болгон деген сөзү менен бизге белгилүү алып баруучу Назира Айтбекова кайрылган биздин берүүбүзгө, анда эмесе ошонун суроосун уга алалы, анан берүүбүздү улантабыз. Мындай суроо бергим келет. Дал ушул өмүрүбүзгө коркунуч туудурган ар кандай коркутууларды жазып аткан учурда же болбосо абийирибизге шек келтирген комментарийлерди же далилденбеген ар кандай ушагайын намысыбызга тийген сөздөрдү жазган учурларда албетте биз дагы укугубузду коргогубуз келет. Андай учурда кимге кантип кайрылсак болот? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Дагы айтып кетейин, Ички иштер министрлигинин тергөө кызматынын ага тергөөчүсү болуп кызматтанам. Азыркы тема боюнча вот социалдык тармактардагы адамдын аброюна шек келтирген, далилденбеген жана маалыматтар жана ар кандай уят сөздөрдү жазган адамдар кандай жоопко тартылат деген суроолор болуп атат. Буга жооп берген Кыргыз Республикасынын Жарандык кодексинин 18-статьясына каралган граждандык ар намысын, кадыр баркын, ишкердик беделин коргоо максатында бул жерде мурда айтып кетүүчү нерсе Кылмыш кодексинде каралган болчу. 2016 өзгөртүүлөр киргизип, азыр Кыргыз Республикасынын Жарандык кодексине кирди. Бул боюнча эмне айтам? Бул боюнча ушундай маалыматтар түшсө же социалдык тармактарда же интернетте түшсө сөзсүз түрдө бул ички иштер органдарына эмес, бул сот органдарына кайрылуу керек. Негизинен бул орусча сөз айткан гражданский правоотношение болот. Ошол себептен соттун чечими менен каралат булар. Демек дарегине жаман сөз жазылган жараныбыз ошол райондук сотко барып арыз жазыш керек, э? Туура, бул кайсыл жакта маалымат берилсе, кайсы жакта бул иш катталса, ошол райондук сотуна кайрылуу керек. Сиз айтып атпайсызбы, жанагы Жарандык кодекстин 18-беренеси менен жарандын беделине, намысына шек келтирген сөздөр ошол негизде каралат деп. Ошол социалдык тармактагы Facebook-та минтип жазган үчүн, Instagram-дагы мындай пост үчүн деген атайын берене жок да, туурабы ал кодексте? Негизи биздин мыйзамда ал интернетте же болбосо Facebook-та деген сөздөр жазылган эмес. Бизде мындай жалпы түрүндө ар намысын же болбосо кадыр баркын шек келтирген деген сөз эле жазылган. Ошол себептен бул жерде айтып кетүүчү нерсе, мына жерде биздин мыйзамда жазылган жаран өзүнүн ар намысын, кадыр баркын маалыматтарды туура эмес сот аркылуу талап кылууга милдеттүү деп. Ошол себептен вот айтып кетүүчү нерсе жанагы айтылып кеткендей сот тармактарына кайрылуу керек. Ал эми биздин айрым атактуу инсандарыбыз бул багытта керек болсо атайын мыйзам долбоорун иштеп чыгуу зарылдыгы бүгүнкү күндө келип чыгууда деген өздөрүнүн оюн айтышкан. Анда эмесе кыргыз эл артисти Гүлнур Сатылганованын оюн уга алалы, анан берүүбүздү улантабыз.
Мен ушул тартипти сактоо, адамдын укугун коргоо органдарына мындай бир суроо менен кайрылат элем. Мына акыркы кезде өзүңүздөр байкагандай билгендей, социалдык тармактардын популярдуулугу активдүү өсүп жаткан кезде, ушул социалдык тармакта бир адамдын абройуна шек келтирген, адамды кароологон бир жаман уят сөздөр менен комментарий жазган адамдарга кандай чара көрөсүздөр? Менин оюмча бул багытта катуу чара көрүлүшү керек. Атайын бир мыйзамдар иштелип чыгышы керек деп ойлойм. Себеби биздин өсүп келе жаткан келечек муунга абдан терс таасирин тийгизип атат. Мисалы, бизде илгертен ата-бабаларыбыздан калган кыргыз элинде улууну урматтоо, кичүүнү изаттоо деген бир өзүбүздүн жашынакай бир биз мыйзам менен жашап келгенбиз. Ошол нерсе акыркы кезде жоголуп кетти да. Себеби жашы деле, улуусу деле улуу кичүүгө карабай жанагындай оозунан бир жаман сөздөр менен адамдарды караалап абройуна шек келтирген учурлар аябай көп болуп атат. Ошондуктан бир жакшы катуу, бир жакшы мыйзам чыгарып ошондой адамдарды бир жазага тартыш керек деп ойлойм. Бул нерсеге ошол бир чара көрүшүбүз керек. Сиздин оюңузча чындап эле атайын бир бул багыттагы мыйзам долбоорун иштеп чыгыш керекпи же жарандык кодекске эле толуктоолорду киргизип койсо жетиштүү болобу? Негизинен бул жакка дагы чоң эмелерди киргизиш керек. Мындайча айтканда дополнение внесение в гражданский кодекске же болбосо башка мыйзамдарга дагы киргизиш керек деп мен ойлойм. Бирок айтып кетүүчү нерсе бул азыркы болуп аткан тема бул конституцияда каралган. Айтып кетүүчү нерсе бул ар бир адам ой жүгүртүү жана айтуу эркиндигине, сөз жана басма сөз эркиндигине, ошондой эле өз маалыматын издөө, алуу, пайдалануу жана аны тартуу эркиндигине ээ деген конституцияда жазылган. Ошол себептен мындагы көп талкуулап мыйзамдарга өзгөртүүлөр киргизиш керек деп мен ойлойм. Сиз айтмакчы, бүгүнкү күндө айрым укук коргоочулар мына социалдык тармактагы сөз үчүн соттошкондор көбөйгөндүктөн бул сөз эркиндигине көлөкө түшүрүп атат деген дагы ойлорун айтышууда. Буга сиз кандай дейсиз? Буга да мен толугу менен кошулам. Бирок баардыгы мыйзам чегинде болуш керек. Менин оюмча бул соттун чечими акыркы чечим болуп эсептелет. Ошол себептен сотко кайрылуу керек. Сөз эркиндиги деп эле оюна келген ар кайсы сөздү жаза бербеш керек, э? Негизи туура айтасыз. Бул ар бир сөз үчүн негизи ар бир жаран жооп бериш керек. Ошол себептен жазганда дагы, башка тармактарга жөнөткөндө, жарыяланганда дагы сөзүнө жооп бере турган сөздөрдү жазыш керек. Ал эми эмгек сиңирген артист Айчүрөк Иманалиева соц тармактагы жаман сөз жазгандар Кудайдан өз жазасын алгандар деп эсептейт. Анда эмесе анын сөзүн угуп алалы, анан баштайбыз. Мен соц тармактарга менин дарегиме айтылат, дагы деле айтылып келет. Эми мен элдин кишиси болгондон кийин эми мага анчалык деле бир шундуктай бир жаман нерселерди мындай жазуу деле өтө болбойт. Эми албетте канча адам болсо ошончо ой пикир дегендей, менин оюмча ал адамдар ошондой жаман нерсени жазып, ошондой жаман бир энергетика менен алектенип атса, демек Кудай алдында жазага тартылган адам деп мен эсептейт элем да. Анан өзү ток ишинен кол бошобогон адам ал соц тармакта атайын отуруп алып туруп жаман нерселерди жазбайт болуш керек деп ойлойм. Тергөөчү катар айтсаңыз, сиз буга байланышкан көп эле ишти тергедиңиз болуш керек, э? Анан чындап эле ушундай бир социалдык жактан төмөнкү катмарда жашаган, психологиялык жактан жабыркаган адамдар жазышабы? Кандай адамдар жазышат көбүнчө мындай сөздү? Мен буга мындай деп жооп берет элем. Бизге негизи азыр айтып кетүүчү нерсе бул жана граждандык кодекске байланыштуу биз тергөөчүлөр мындай иштерди карабайбыз.
мындай караган учурда дагы, арыз түшкөн учурда дагы биз кылмыш ишин баш тартуудан иш тартып деп токтом чыгарабыз. Себеби жанагы айтып кеткендей, бул гражданский правоотношение. Граждандык кодексинин негизинде сотко кайрылыш керек. Ошол себептен бул мындайча айтканда биздин компетенцияга кирбейт негизи караган мындай иштерди. Бирок ар бир арызды биз кабыл алууга укуктуубуз. Бүгүнкү күндө канча иш каралып атат бул багытта? Бул боюнча статистический данный доход, статистический данныйды мен айта албайм, анткени үчүн бул бүт соттун эмелери, маалыматтар болуш керек. Бизде андай маалыматтар жок эми ички иштер министрлигинде. Кечиресиз, бизден түз байланышта теле көрүүчүбүз бар, суроосуна кулак салалы. Алло, саламатсыңарбы? Саламатсызбы, биз сизди угуп атабыз, сурооңузду айтсаңыз. Бул ушул негативный комментарий жазган тууралуу айтайын дедим эле, ушул уларды IP адрес аркылуу тапса болобу, силер ушул милиция кызматкерлери табаласыңарбы? IP адрес аркылуу ким жаман негативный комментарий жазды, ушул мындай угрожать эткендерди. Чоң рахмат сурооңузга. Бул боюнча мындай деп жооп берет элем, тиги IP адрес деп жатат. IP адрес негизи кайсыл муну тапса болот. Бул жакка айтып атпайбы, азыркы темага негизи бул байланыштуу эмес, бирок бул угрожать этсе, жанагы жана өлтүрөм деп угрожать этке сөзсүз түрдө бул IP адресин кайсы телефондон сүйлөшүп атканын, кайсы маалыматтан жарыяланган муну тапса болот. Түз байланыштагы телефондорубузду кайталайбыз. 65 42 33 жана 65 42 34 телефондорун чалып, өзүңүздү кызыктырган суроого жооп алсаңыз болот. Сиз айтып атасыз, мисалы үчүн ошол эле соц тармакта ар кандай экинчи теле көрүүчүбүз бар экен, ошону кабыл алалы. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Сурооңузду берсеңиз. Биз өзүбүздүн абройубузга шек келтирген суроолорду берели деген эле да. Угуп атабыз сизди. Чукул деле биздин кашеге товар болчумун да менчи. Анан той болуп аткан. Телевизорыңыздан алыс болуп сүйлөйсүзбү? Саламатсызбы? Саламатсызбы, угуп атабыз. Мен өзүмдүн абройума шек келтирген жанагындай сөздөрдөн суроо берейин дедим да силергечи. Бериңиз. Биз чукул эле биздин ушу айылдан айылдык кафебиз бар, столовый эме кафебиз бар да. Анан ошондо иштейбиз, эме повар болуп иштейм да ошентип атчы. Анан чукул той болуп аткан, тойдон ошол той берген ээлердин устукандары жоголуптур. Ошол устуканды силер албаңдар деп бизге жала деп атат да. Ошону ким аркылуу чечип кандай чара көрсөтсөк көрсөк болот. Анткени биз алган кепсаңыз биздин канча күбөлөр бар, күбөлөрүбүз да анан албагандай эмес экенчи. Чоң рахмат сурооңузга, бирок биздин темадан кичине четтети башка суроо экен, ошентсе дагы жооп берип коюңуз. ИИМдин өкүлү биздин бул жакта мен жоголуу деген сөзүн эле уктум негизи. Кафеде той өтүптүр, ал болсо аш пост жолу иштейт экен бул эжекебиз. Анан ошогол келген коноктордун устуканы жоголуп кетиптир, аны мындан көрүп атышыптыр. Ошондо бул кантип өзүнүн укугун коргоп албаганын далилдей алат? Бул жерде жоголуу тууралуу өзүнчө кылмыш кодексинде статья бар. Мындайча айтканда значительный сумма болсо бул кража болот. Ошол райондук ички иштер бөлүмүнө барып арыз жазыш керек. Бүт болгон фактылар боюнча райондук ички иштер министрлигине кайрылсаңыздар болот. Бул маалымат министрлик эмес, бөлүмүнө э, ошол райондук ички иштер. Райондук бөлүмүнө кайсыл жакта, кайсы территорияда болсо ошол районго арыз жазсаңыз болот. Түшүнүктүү, кийинки сурообузду кабыл алалы. Саламатсызбы? Саламатчылык, саламатсыздарбы, сиздердин да ишиңерге ийгилик каалайм алдын ала. Менин суроом бар, жумушта болуп кетеби? Бул соц тармактарда өткөндөгү Гүлнура айым айткандай эле жаман комменттерди жазып атышыптыр. Ошолорго кыюу чектөө барбы деп суроого
бул следователь мырза айтып атат, ал бизге тиешеси жок. Анан так момундай закон жок экен да. Ушуну мен сунуш кылар элем, законду силер чыгарбасыңар, өкмөт мамлекетте бутагында иштеп аткандар чыгарса, ким чыгарат? Биз чыгарабыз да. Анан экинчиден бул көрүнүктүү биздин айым карамышкина депутат. Бул кыргыз тилине басым жасап, анан бир эле жактуу жана Нургул деген айымдын комменттерине аябай өтө катуу сөздөр менен коммент берип, аны кагып силкип басынткан мындай тармактарга чыгып атат да, фейсбукка да чыгып атат. Ошол Карамышкинага кичине мындай эскертүүгө туюу берилбейби? Чоң рахмат суроонуңузга, түшүнүктүү эжем. Жан билим менен ошону күтөт элем, кандай жооп бересиздер ушуга же чара колдонушуптарбы, кандай? Түшүнбөй атам. Чоң рахмат. Бул эженин суроосунан түшүнсөк болот, жалпы эле ошол соц тармактагы тартипти кантип жөнгө салууга болот деген суроону берип атат сизге. Түшүндүм суроонузга, суроонузга жооп берип коеюн. Биринчи суроонуз, азыркы учурда бул тема тууралуу мыйзам жок деп айттыңыз. Мен буга чейин айтып кеттим, мыйзам бар. Кыргыз Республикасынын граждандык кодексинин 18-чи статьясы буга жазылган. Экинчи сурооңуз бул жерде тигил же бунун жарыялаган маалыматтарын эмне иштери алып барылбайт деп суроо бердиңиз. Бул жерде ар бир жаран кимге жарыя түшсө же болбосо туура эмес маалымат түшсө өзү кайрылыш керек. Ошол себептен айтат элем, ким бул жакта эме болсо, допустим, биздин сөз менен айтканда жабырлануучусу ошол кайрылыш керек. Акыркы суроону берип өтөйүн сизге. Ошол соц тармактагы колдонуучу өзүнүн аты жөнүн өзгөртүп, башка ат менен кирип, ар кандай жаман сөздөрдү жазган учурда кантип табасыздар? Издөө процесси кандайча жүргүзүлөт? Кыска так жооп берсеңиз. Бул жерде жанагы биринчи экинчи суроодо айтылып кетпеди, бирөө чалып IP адрес. Ошол тууралуу эле кайсы жактан маалымат түшсө, ошол адрес тууралуу маалыматын билип, жараанын аты жөнүн билип алса болот ошол тууралуу. Келип бизден жана теле көрүүчүлөрдүн суроолоруна жооп бергениңиз үчүн чоң рахмат. Мен бирок кечээ эле алдын ала айттым эле, канча иш каралып атат жана кандай негизде жүргүзүлүп атат, ошого жакшылап даярданылсаңыз болмок экен. Бизден убактыбыз соңуна чыкты, урматтуу теле көрүүчүлөр. Сиздер бул ачык мейкиндикте талкуу жүргүзүп жаткандыктан өтө сабырдуу жана сабаттуу болуп, оозуңуздан чыккан, жазган ар бир сөзгө кези келсе мыйзам чегинде сот алдында жооп берип калышыңыз мүмкүн экенин эске алып, ойлонуп жазыңыздар демекчимин. Сиздер менен мен Мунара Матиева жана Адистен кеңеши түрмөгү болду. Сөздү кайрадан кесиптештерим.